Assalamu alaikum, hurmatlı jılkı süyüçülör. Assalamu alaikum, Mayaktı o YouTube kanalımızın kattalıçıları. Tugandar, bugünkü çıkarılışımız Doron degen jigitin janından bolmokçu. Bul jerdegi Krasnyi Mayak. Na, Doron, assalamu alaikum. Kandaysın? Nesol, jakşı mı? Attın küçtüysün minim olsun o. Oho, na. Assalamu alaikum, karmam koyun. Мы жаксыңбы? Сөң жаксыңбы? Иштерин. Кудайга шүгүр, рахмат. Дорон. Канча чыгарабыз? 8 мың. Жалгыз чыгарабыз. Жалгыз. Жалгыз. Жалгызда урган дорон. Жака урат. Дорон, дорон. Токто, токто, токто. Мына, туугандар, көрдүңүздөр. Дорон, атыңды жөнүндө маалымат берер. Ата, 5 жаш. 5 жаш, 2 асый. 2 асый. Парадасы. Парадасы. Карабаев. Карабаев. Мына туугандар. Дорон, кечээ мурункуда дагы бир ат чыгардың эле. Кандай ат чыгардың эле? Элик да, эмне болду ошо? Сатылып кетти ага. Катылдыбы? Бир саат ичинде жетпей сатылды ага. Бир саат ичинде жетпей. Кайерге кетти? Мына Бишкекке кетти. Бишкекке? Нарынга. А, Нарынга кетти мына. Туугандар, Дорондун аты Нарынга чейин жетип атат достор. 5 жаш. 5 жаш. Үйрү улагын. Убагы тамай, үйүрө коюлган эмес экен. Кайсыл жерден алып келдиң? Ушул жерден, өзгөндөн алып. Өзгөндөн эле. Ат ыкшам ат экен, а? Жазым турат экен. Жазым турган. Оо, мына алдында таштаган аттардан экен достор. Алдыга какканда секирет экен. Мына ойноктогон ат. Охо-хо-хо, мына турган. Охо, мына. Кайманат койбодуңбу, Доран? Кайманатын айт. Өзүм кайбын аты бар экен экен. Hee. Messi'de koygan ke, ben çakılgan da koymayayım. Özüm burada Messi. Messi sen çakılgan da koydun. Messi oyuncu ile kalay örgü ayı mı? Çakılgan da koymayayım. Çakılgan da. Çark et kudetken de dostlar bu. Na. Tak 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 attın bir. Yemesin görgü deyin. Den soluğu. Cakşı bu. Putu kolunda. Taza hake. Putu kolu. Atasın. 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 Bakınday, yaş balığa ters önerileri teyip çıtıgın. Buna da göğün getirmesen, göğün bir öğretken daha min tengene çektik ile öyle oynayacak. Min gen de oynaydı. Ha. Bak kolda coş ile. Bak kız coş. Ne? Tuttuğunuzdur. Bir uzun koy ver. Cügüram ile de tırat, cügüram ile de tırat. Ne dostlar? Oh oh oh. Ne? Аттын башы кандай экен сурап берем достор. Дорон оозу кандай оозу оозу? Оозу. Оозу. Өтө катты эмес, өтө жегин эмес. Орто экен, а? Орто. Мына туугандар. Көрүңүздөр. Баасын айтасыңбы, чарчап калдым. Оо, баасын айтасың. Баасын кандай коесуң? Жеңил эле коесуң же? Орто экен. Айта бер. Жакшы атты жакшы коюш керек. 220 000 айтты. Товарга жараша дейт мына. 220 000. Кем болобу? Мына туугандар. Бүгүнкү чыгарылыш Дорон менен болуп атат достор. Жаккан болсо Дорон. Дорондун номерин экранга калтырам. Кел чаап да көрсө болот. Мына туугандар. Мына ойноктогон. Охо. Мына достор. Бүгүнкү чыгарылыш ушул Дорондун жалгыз аты менен болду достор. Аттын турушу ушул. Жаккан болсо чалышат. Мына достор. Дорон соодага береке. Жакшы сатып алгыла достор, мына бүгүнкү рахмат. Бүгүнкү чыгарылыш ушул Дорондун жалгыз аты болду. Кийинки эфирден жолукканча достор.